Кээде көөдөндү бошотуп, шолоктоп ыйлагым келет. Бирок эмнегедир ошол кезде көздөн жаш чыкпай коет. Кээде болбогон эки ооз сөзгө көөдөнүм эңшериле, көңүлүм көккөнчө ыйлап алам. Көзүмдү жумуп, көптөр күткөн аруу тилектерди ишке ашыргым келет. Бирок коркунуч жүрөк тейлеп, чечкинсиздик колумду жипсиз байлап турат. Бардык мезгилдерден айырмаланып, жазды абдан жакшы көрөм. Эмнегедир жаз келери менен эле бүткүл адамзатка сүйүү, бакыт келе тургандай сезиле берет. Быйылкы жылы жаз мен үчүн дал ошондой жаздын бири болду. Бирок эмки жаздан күмөнүм бар. Сени көп нерседен абайлачумун. Бирок сен аны кызганыч деп түшүндүң. А мен жөн гана сени жаманлыктан асырагым келчү. Бүгүн эмнегедир түн ортосунан ооп калса да уйкум жок. Сен жөнүндө ойлобойм десем да, эмнегедир элесиң күзгү сымал көз алдымда тартылат да турат. Балким дал ушул тапта сен да мени эстеп жаттың бекен. Таза аба жутуу үчүн ишке чыктым. Аба ырайы өзүнчө керемет. Апакай кардын учкундулары жүзүмдү аярып, жаш баладай тилим менен кардын бүртүктөрүн тутуп жаттым. Бул да болсо табигаттын мыйзамы. Акыркы күндөрү сиркең суу көтөрбөй калыптыр. Же урушкуң келип турабы, түшүнбөйм. Тамашага да ачууланып, кыска нуска жооп менен сүйлөп калдым. Балким алыстыктын таасири тийип жаткан чыгар деп ойлоп койдум. Мен сүйүүнү оюнчак кылгым келбейт. Кээ бирөөлөрдүн сунушун четке кагып койсом, аны бой көтөргөндүк деп түшүнүштү. А менин бир адамды гана сүйөрүмдү эмнеге түшүнүшпөйт? Багыты жок алысты көздөй мени элди мен тааныбаган жактарга кетип калгым келет. Бирок канча алыска, кандай гана бөтөн элге кетсең да, өтмүшүң менен эскерүүлөр кошо ээрчип жүрө берип турат. Атыңды кокус көчөдөн угуп калсам, эмнегедир апам эркек төрөгөндөй сүйүнүп кетем. Атыңа чаң жугузуп албасам экен деп, эч кимге угузбай, иштен гана шыбыр менен кайталап алам. Мынчалык асыл болуп калаарымды билгенимде, алгач экөөбүз таанышкан күнү мен сенин күңүңдөгөн көздөрүңө тике карабай өтүп кетмекмин.